Жогорку кеңештин жыйынында учурда Алмазбек Атамбаевди экс-президент макамынан ажыратуу маселеси карала баштады. Депутаттардын алдында башкы прокурор Өткөрбек Жамшитов баяндама жасап, экс-президент ыйгарым укуктарынан аша чапканы жөнүндө маалыматтарды берүүдө. Жогорку кеңеш 20 июнда мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу үчүн ага күнөө коюу маселесин караган депутаттык комиссиянын корутундусун жактырып, аны башкы прокуратурага жиберген. Башкы прокуратура экс-президент Алмазбек Атамбаевке коюлган 6 дооматтын 5-үүсүн негиздүү деп тапкан. Батукаевдин иши боюнча кармалган онколог-дарыгер Эмиль Макимбетов үй камагына чыгарылды. Бул тууралуу маалыматты азаттыкка же жаткыруу мамлекеттик кызматынын басма сөз катчысы Эленора Сабатарова ырастады. Маалыматка караганда дарыгердин бөгөт чарасы Бишкек шаардык сотунда 25 июнда каралган. Аны үй камагына чыгарууга эмне негиз болгону айтылган жок. Буга чейин анын адвокаттары тергөө менен кызматташуу жөнүндө сунуш болгонун билдиришкен. Кыргыз-тажик чек арасындагы Аксай жана Варух чектешкен аймакта тургундардын чыры алдын алынды. Жергиликтүү тургундар 25 июнда аталган аймакта ок атылгандыгын азаттыкка билдиришкен. Аксай айылынын башчысы Эркен Жолчиев жергиликтүү тургундардын ортосунда чыр чыккандыгын ырастап, ок атылганы боюнча маалымат жок экендигин билдирди. Баткен районунун Тажикстан менен чектеш Аксай айылынын калкы 2000 адам. Бул айыл Тажикстандын 40 000 чукул тургуну бар Варух анклавы менен чектешип турат. Мурдагы башкы прокурор Аида Салянованын бир тууган иниси Улан Салянавты өлтүрүү ишинде саясий өңүт бар болушу мүмкүн. Бул туурасында Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирүү таратты. Салянавты өлтүрүүгө негизги шектүү катары кармалган 36 жаштагы Асан Эмир Абыкулов ушул жылдын май айында Орусиядан Бишкекке алынып келинген. Ал мурдадагы оор кылмыш жасагандыгы үчүн эл аралык издөөдө жүргөн. 2017 жылдын ноябрь айында аталган кылмыш ишке шектелип 33 жаштагы болусунун тургуну кармалган. Ал эми үчүнчү шектүү Заур Насурулаев 2018 жылы Екатеринбург шаарында кармалган. Ички иштер министрлиги билдиргендей, учурда Улан Салянавты өлтүрүү тууралуу кылмыш иши боюнча бардык шектүүлөр кармалган. Бишкек шаарындагы Алы Токомбаев көчөсүндө 3 унаа сүзүшүп, 1 адам ооруканага жаткырылды. Мындай маалыматты Бишкек шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башка башкармалыгы билдирди. Жол кырсыгы бүгүн түнкү саат 1:00 чамасында орун алган. Алы Токомбаев көчөсү менен чыгыш тарапты көздөй бара жаткан Toyota үлгүсүндөгү унаа батыш тарапка багытталган BMW үлгүсүндөгү унаа менен сүзүшүп кеткен. Кырсыктан качам деген BMW унаасынын айдоочусу унааны сүзүп алган. Кырсыктын кесепетинен жүргүнчүсү тез жардам кызматы аркылуу ооруканага жеткирилген. Ал эми унаалар айып аянтчасына токтотулган.